Өлкөнүн бийик тоолуу аймактарынын бири Чаткал районунда болсо, өткөн жылы бир нече жаңы курулуштар бүтүп пайдаланууга берилди. Ал эми бүтпөй калган социалдык курулуштарды быйыл жыл аягына чейин бүткөрүү пландалууда. Мындай курулуштардын арты менен район тургундары көйгөйлүү маселелерден арылып жатабыз дешет. Темага Жалал Абаддан Осмон Уламсадыров токтолот. Чаткал районунун тургундары өткөн жылдык курулуш жылы деп атап коюшкан. Анткени райондо 2016 жылы бир катар жаңы социалдык курулуштар бүткөрүлүп, пайдаланууга берилген. Алардын бири Канышкы айыл аймагындагы мектеп, билим берүү мекемесин курууга түрк гранттын эсебинен 16 миллион сом, ал эми өлкө казынасынан 13 миллион сом бөлүнгөн. Азыр жаңы бүткөн мектепте балдар билим алууда. Ал эми анын ачылыш азамын май айында белгилеген турушат. Спорт залы менен замандын талабына ылайык, жылуу жакшы шарты балдардын дагы баягы сүймөнчүлүгү эмне болуп жакшы шартында жакшы шартта сабак берип атабыз. Жаңы мектеп 100 орунга ылайыкталып салынган. Буга чейинки мектеп имараты болсо электр чубалгаларынан чыккан өрттүн кесепетинен улам 2013 жылы күйүп кеткен. Андан бери окуучулар үй шартында окуп келишкен. Өткөн жылы бүткөрүлүп пайдаланууга берилген имараттардын дагы бирөөсү Айгыржал айылындагы 200 орундуу маданият үйү. Тактап айтканда заманбап бардык шарты менен салынган. Буга жергиликтүү бюджеттен 10 миллион 500 миң сом кеткен. Элет тургундарынын айтымында маданият үйү учурунда салынган. Анткени президент жарыялаган быйылкы жылдын алкагында алдыда өткөрүлүүчү көптөгөн маданий иш-чаралар болмой болду. Буга чейин бизде маданият үйү жокко байланыштуу иш-чаралар дарыланган иш-чаралар ушу мектептердин айыл мектептеринде өткөзүлүп жүргөн. Өткөндөн бери ушу күздөн бери деле 2-3 чара өттү да. Дагы бир социалдык курулуштардын бири Канышкы айылындагы 75 орундуу бала бакча. Учурда курулушу дээрлик бүтүп калган. Буга чейин аталган айылдын тургундары бакчага муктаж болуп келишкенин айтышат. Эми болсо маселе толугу менен чечилет деп үмүт артып турушкан чагы. Муктаж элек айыл ичинде ушу десятка десятына сайылынып жакшы ушу ийгиликте ушунчалык түшүп калган үчүн жакшы нерелериме жерлерин берейин деп мен үмүттөнүшөйүн. Канышкы айыл өкмөтүндө ушуну кошконда 5 бала бакча иштеп атат, ушу менен 6 бала бакча айыл өкмөт боюнча. Бирок өткөн жылы курулуш иштери башталып бүтпөй калган объектилер да бар. Алар жыл аягына чейин бүткөрүлөрү мерчемделди. Мындан сырткары Жусупбеков атындагы орто мектебинин имараты курулуп жатат. Кулансай айылындагы жаңы мектептин курулушу башталган. Район аймагындагы жаңы имараттарды курууга каражаттар дээрлик жергиликтүү бюджеттин эсебинен каржыланган. Ал эми Чаткал районунда 4 айыл аймак болсо, анын 2 дотациядан чыккан. Мунун себеби аймакта тоо-кен тармагында иштеген компаниялар болгондуктан салыктар түшүп турат. Чаткал району болсо облус борборунан эле 500 чакырымдай алыс турган аймак. Осмон Уламсадыров, Алмаз Сатаров, Коомдук 1-канал, Жалал Абад облусу.